саламатсыздарбы? Түз эфирде Күн маек программасы. Бүгүн биз чет өлкөдөгү мекендештер менен байланышуу кеңешинин түзүү боюнча сөз кылабыз. Кеңештин биринчи чогулушу кандай өттү, кандай маселелер каралды? Ушул суроолорго жооп берүү үчүн бизге атайын коноктор чакырылган. Алар менен тааныштырып өтсөм, Эмгек, миграция жана жаштар министринин орун басары Алмазбек Асанбаев мырза. Жана ошондой эле Роза Отунбаева демилгеси эл аралык коомдук фондунун аткаруучу директору Догдурул Кендирбаева. Кош келипсиздер. Саламатсыздар. Айтсаңыздар, чет өлкөлүк журтташтар менен байланышуу боюнча бул кеңештин биринчи жыйынын өткөрүп алдыңыздар да. Анда кандай маселелер каралды, эмнелерге токтом чыгарып, кандай чечимдерге келип токтолдуңуздар, ошол боюнча айтып берсеңиздер. Биринчи жыйын өкмөттүн токтому менен 8 чет өлкөлүк ушул коомдук уюмдардын өкүлдөрү, бул 8 ар бир мамлекет, ошол Россия, Казакстан, Германия, Түшкү Корея, Америка мамлекеттеринен келип, бир мамлекеттен бир өкүл. Бул өкүлдөрдү тандоо процесси ушул Роза Отунбаева демилгесинин фондусу жана башка коомдук уюмдар сунуштаган өкүлдөрдү биз дипломаттык биздин өкүлчүлүктөрдүн колдоосу менен, ошолордун рекомендательный каттары менен ошол курамына киргизип биринчи өттү. Жыйында 4 маселе каралды. Биринчи маселе ошол жалпы жоболорду карап чыгып, ошол кандай негизде иштей турган маселелер талкууланды. Бул боюнча атайын өкмөт өзүнчө дагы кеңеш боюнча жобо чыгарган. Жобонун негизинде ошол жыйын, ошол курам өкмөттүк бийлик органдары, административдик мындай органдарлардын ортосунда, муниципалдык органдардын ортосунда жана ошондой эле мекендештердин коомдук өкмөттүк эмес уюмдардын ортосунда кандай түрдө маалымат алмашып, кандай түрдө сунуштар жыйынтыкталып, өкмөткө сунуштар берилип, кандай программа каралыш керек, ошол боюнча талкуу болду. Экинчи маселеде биз чет өлкөдө жүргөн биздин диаспора дейбиз, бул жалпысынан Кыргызстандан чыгып кеткен биздин Кыргызстандын жарандары, алардын башын кошуу, мисалга алсак, бүт эле мамлекеттерде ошол Түштүк Корея болобу, Казакстан болобу, Россия болобу, кайсыл жерде биздин жарандар көп болсо, ал жерде коомдук уюмдар дагы көп. Ошол коомдук уюмдарды кандай бир конгресске мыйзамдуу жолунда ошол чет өлкөлүк мыйзамдарга туура түрдө бир чоң бир организацияларды түзүп, диаспораны бириктирүү маселеси каралды. Андан сырткары мыйзам чегинде кандай өзгөртүүлөр бүгүнкү күнү кириш керек, ал маселени да өзүнчө бир талкуулап карадык. Бул боюнча биздин мыйзамдарга өзгөртүү киргизүү боюнча дагы сунуштарды мүчөлөр айтышты. Бул сунуштардын негизинде мыйзамдарга ошол мекендеш деген түшүнүктү өзгөртүү сунуш болду. Анткени бүгүнкү күнү мекендеш деген түшүнүк мыйзамдын чегинде Кыргызстандын жарандуулугу бар, чет өлкөдө жүргөн адамга таандык болот. Көп биздин жарандар өзүнүн жарандуулугун алмаштырган себептен, өзгөчө Россияда мына бүгүнкү күнү 540 миңдин тегерегинде 92 жылдан баштап Россиянын жарандуулугун алган дагы биздин мекендештер бар. Аларды да камтып мыйзамдын чегинде, аларды дагы ошол мекендеш деп таанууга дагы ушундай сунуштар болду. Андан төртүнчү маселе бул социалдык маселелерди карап чыктык десек болот. Бул кыргыз тилин өнүктүрүү, каада салтты кантип сактап калыш керек. Ошондой эле жаңы өспүрүм балдар башка тилде окуп жатканда мектепте ошол кыргыз тили боюнча сабактарды киргизүү маселелерди, мисалы ошол сабактар боюнча китептерди кантип алып барып жеткизүү же болбосо атайын кыргыз тилин үйрөтүү боюнча видео курс түзүп, ошол курсту чоңдорго өзүнчө, өспүрүм балдарга өзүнчө кылып, компьютер аркылуу кыргыз тилин дагы үйрөнгөнгө ушундай талкуу болду. Жалпысынан айтыш керек, бул жыйын организационный формада өткөзүлдү. Кийинки алдыбызга турган пландарды биз өзүнчө план мероприятий иштеп чыгып, ошону жакында өкмөттүн токтому менен бекиткендин үстүндө иштеп атабыз. Ошого дагы биз жетишип сүйлөштүк. Андан кийинки кайра отурум биз сүйлөштүк. Бул жака чет өлкөдөн ошол биздин өкүлдөрдү чакыртып отурбай видеоконференция сыяктуу кылып, мына ушул айдын аягына чейин биз өткөзүп, жана планды дагы бир ирет талкуулайбыз деп дагы сүйлөшкөнбүз. Демек, бүгүнкү күнү ушул заманбап техниканы колдонуп, тез биз
жыйынды чогултуп компьютер аркылуу сүйлөшүүлөр жүргүзүп турабыз. Анын негизинде дагы кандай кошумча сунуштар болсо аны жыйынтыктоо. Эң негизги алдыда турган маселе бул ошол чет өлкөдөгү биздин бутуна турган азаматтарды баягы Кыргызстанга алып келип каражат алып келип инвестиция кылам деген азаматтардын сунуштарын чогултуп, бүгүнкү күнү Кыргызстанда өзгөчө алыскы аймактарда, кайсыл жерде баягы жакырчылыктын деңгээли бийик болгон аймактарда ошол чет өлкөлүк инвестицияларды биздин чет өлкөдө биздин азаматтар тапкан каражаттарды кандай кылып колдонуп, өнүгүүгө, мамлекет өнүгө турган тармактарга жумшай турган маселелер алдыда талкууда, ошол келе жаткан жыйында бул маселелер дагы каралат. Сиз айтып өтсөңүз, ошо мекендештердин укуктарын жана кызыкчылыктарын коргоо боюнча ошо атайын тиркелген сунуштамаларда эмнелер камтылган? Анан сиздердин милдет эмнелерди кандай багытта иш алып барасыздар? Мен бул маселеге токтолуп кетким келет да. Эмне үчүн ушул кеңешти түзүү зарылчылыгы жана муктаждыгы келип чыкты? Негизинен сиздер билесиздер, биринчи жолу Кыргызстанда ошол Роза Отунбаеванын демилгеси, эл аралык коомдун демилгеси менен мекендештер форуму өтүп келе жатат. Мына 2012 жылы биринчи жолу өтсө, былтыр 2014 жылы 2 жолу өттү. Ошондо биздин 25тен ашык өлкөдө жашап жаткан биздин мекендештерибиз келди. Башкы максаты ошол Кыргызстандан агарып көгөрүп, билим алып, тарбиялап өсүп кетти. Ошол жердеги эң алдыңкы өлкөлөрдө жашап аткан, алдыңкы тажрыйбага бай биздин мекендештер ушу Кыргызстандын салымын өнүгүшүнө жеке гана ошо материалдык же финансылык салым кошпостон мындай өнүгүү, маданий өнүгүүсүнө да салым кошкондугун демилгелөө. Кеңештин башкы максаты ошол 2014 жылы өткөн форумдун натыйжасында ушу Кыргызстанга келип катышкан мекендештерибиз ушул сунушту берген. Кеңешти түзүү, анткени башка өлкөлөрдө жашап жаткан биздин мекендештер менен кыргыз мамлекетинин ортосундагы байланышты, кыргыз өкмөтүнүн ортосундагы байланышты бекемдөө, көпүрөлүү, Кыргызстан өнүгүү муктаждыктары менен мекендештерибиздин мүмкүнчүлүк муктаждыктарынын ортосундагы баарлашууну түзүү. Экинчиден ушул Кыргызстанда жеке гана ошол Кыргызстандан чыгып кеткен мекендештерибиз тигил же бул өлкөнүн эң төмөнкү катмарында көчө шыпырып же болбосо кандай тейлөө кызматтарын көрсөтпөстөн жогорку даражага жетип, алар ошол жерде өзү инсан катары, ошол жерден ийгиликтүү инсан катары калыптанган жана бүгүнкү күндө Кыргызстандын орчундуу бир маселелерин чечип жаткан инсандардын жаңы патриоттук демилгелерин колдоо, күчөтүү жана жаңы образын түзүүнүн үстүндө иштелди. Буга боюнча да биздин фонд тарабынан жакшынакай китеп азыр өмүрү өрнөк инсандар боюнча китеп жакын арада чыгат.